Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, амансыздарбы, гисар сүйүүчүлөр, достор! Сиздерге сатууга чыгып жаткан таза кандуу, Тажикстандан түз эле келген солук койлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Баарын куйруктары жакшы экен, достор. Мына куйрук жактарына бир аз көргөзө кетсек, жүндүн тазалыгын өзүңүздөр да көрүп жатсаңыздар керек. Ушундай койгон жоон жолпу келген солуктар. Булардын жаштары баары кандай? Эки тиш, эки тишке. Баары эки тиш экен, эки тишке жаңы өткөндөрү дагы бар экен. Айдап, кичине козгоп көрсөтүп коелу. Ээнчик алам дегендер шашылыңыздар, достор. Жалаң каштан цветте экен. Кечинде келди, саат 1лерде. Кечинде келиптир, Тажикстандан түз алынып келинген солуктар. 20 баш бузулбайт. 20 баш оптом сатам дейт. Булардын бааларын канчада атабыз, ака? 18 000 сом. 18 000 сомдон дейт, достор, оптомго өтө арзан. Достор, шашылыңыздар, баалар да өтө жөндүү айтылып жатат. Эгерде энчик алам дегендер шашылыңыздар, достор. Бул солуктардын ылайык куйлорду, эки тиш, кудай кааласа. Дареги. Барып, октябрга барып кочкор койсо, эң негизгиси тону таза да. Жүндөрү да аябай таза экен. Эмес, смешанный эмес. Мындайраак туруп туруң бир чоп. Таза каштан. Жолу айтат. Кичине козгоп коелу, э? Козгоп, козгоп. Мынакей, достор, бул солуктардын дареги, достор, Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпа айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Бул агабыздын телефон номерин экранга калтырып кетебиз. Байланышып, жеринен келип соодалашып сатып алыңыздар, достор. Өтө жакшы солуктар экен. Машина жакшы солук койлор, достор. Мынакей, достор, дагы бир катар көргөзө кетсек, айдап айдап. Мындай солуктар дагы келеби? Келет, кудай кааласа. Буюрса келет дейт. Келет, заказ. Эки заказ дагы алабыз дейт. Телефон номерин экранга калтырып кетебиз. Байланыш, заказ дагы берсеңиздер болот. Ушундай койгон жакшы солуктарды энчик алам дегендер ушундай солуктарга эми заказ берсеңиздер болот. Тондору да аябай таза экен. Эгерде, достор, биздин каналды биринчилерден болуп көрүп жатсыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Поделиться кылып, достор менен бөлүшүп кетебиз. Буюрса, ушундай жакшы солуктарды чыгара беребиз. Солуктарды алып эле сентябрда кочкорду коебуз. Жазда төлүн алып эле отурасыздар, достор.